Кай жердин кулунусуңар? Ысык Көл. Токтогул. Жалал Абад. Токтогул дейм. Ой, Токтогул Жалал Абадка киреби, Жалал Абадтыкмын дебейсиңби? Антип айтпайм. Токтогул деген өзүнчө. Э, кандайча өзүнчө? Ой, ошондой элече өзүнчө. Андан көрө сен өзүңдүн айылыңды айтпайсыңбы? Э, түп деген айыл эмес, килтейген шаар. Качандан бери түп шаар болуп калды эле? Же силер чеккенде кичинекей айылыңар килейген шаар болуп көрүнөбү? Ами ниже пояса стереотип менен согуп атканын карабайсың. Э, мен айткан жокмун да, туурабы? Бүт түштүк биригип Жалал Абадыңар Ошко киресиңер деп. Жалал Абад деген Ош эмес, Ош эмес. Ал деген таптакыр башка. А эмне, Ош жаманбы? Жаман деген жокмун, просто Жалал Абад деген башка, Ош деген башка, а Токтогул деген совсем башка. Эй, кайсы конституцияда жазылыптыр? Мисалы, Нарын өзүнчө, Кочкор өзүнчө деп ким айтат? Жок, эке, Кочкор действительно өзүнчө. Эмне, нарындыксыңбы? Жок, э, кочкорлукмун.